Эл оозунда көпкө сөзгө алынган Райым Матраимов коопсуздук кызматы тарабынан кармалып, үй камагына чыгып кетпедиби? Коомчулукта буга карата ар кандай пикирлер айтылып жатат да, кармалып кайра үй камагына чыгарып жиберди дегендей. Буга кандай комментарий бересиз? Райым Матраимов кече күнү кармалды. Кармалып, улуттук коопсуздук кызматына алынып келинип, ал жерден ошо тергөө органдары менен кызматташуу боюнча келишимге кол коюп, ошол сразу эле 80 миллионду төгүп, калган дагы 2 миллиардты ушул октябрдын аягына чейин төгүп бере турган милдеттенме алып, анан кийин үй камагына чыгарылды. Эми бул жерден аны камап койсок деле болот. Азыр 5 секундта камагыла десе, эл талап кылып кама десе камап койсок болот. Бирок камап койгондун менен аны маселе чечилбейт. Мисалы, ал мурда коррупцияга аралашкан иштери боюнча, анын мүлкү боюнча, акча каражаттары боюнча анда жылдап созулат. Сот процесси болуш керек. Анын баарын конфискация кылыш керек. Ал соттун чечими менен болот. Шотторунун баары жабылат. А шоттор өзү камакта отурса, бир дагы киши анын шотунан акча ала албайт. Ошондуктан биз ушундай чечимге бардык. Үй камагында отурат азыр, кайтарууда болот. Чет өлкөгө да чыга албайт, башка жакка чыга албайт. Ушундай бир чечимге келдик. Мен туура чечим деп ойлоймун. Анткени мына өзүңөр билесиңер, буга чейин канча деген коррупционерлер камалган. Камалып бирөө дагы акча төккөн эмес. Мисалы, ошол эле Атамбаев камалды, Кулматов камалды, Сапар Исаков, Албек Ибраимов, кайманаты бар Шопур, бар камалды дагы мына бир тыйын акча төккөн жок, 2 жыл, 3 жылдап жатты. Аны биз мамлекеттин эсебинен багып аттык. Күнүнө 3 маал тамак беребиз, эмеректерин беребиз, ушинтип багып атабыз бүгүнкү күнгө чейин. Райымды деле камап койсок, биз ошентип 2 жыл, 3 жыл, 5 жылдап жата беребиз. Андан көрө мен ошол башкача метод менен мурда революция болгон өлкөлөрдү дагы көргөнбүз. Алар дагы ушундай экономикалык амнистия берип, убакыт берип, алган уурдаган акчаларыңды төгүп бергин деген ушундай келишимдерге барган. Мен ошондой келишимдерге бардык да. Бул мен ойлойм элдин, мамлекеттин кызыкчылыгы үчүн. Жеке кызыкчылык жок бул жерде. Сүйлөшүп алыптыр, анан антип алыптыр, минтип алыптыр деген сөздөр, душак сөздөр тараткан. Бул ошол жанакы бизди эптеп каралап, ушундай кыла турган адамдар. Эми бул 3 күндүн ичиндеги жыйынтык мына, 3 эле күндүн ичиндеги. Эми алдыда тергөө бар да. Тергөө бар, изилдешет, карайт дегендей. Анан кийин дагы жыйынтыкты чыгарабыз да дагы алдыда. Азырынча ушундай чечим бизде. Бишкектин шаар башчылыгына Нариман Төлеев келип, азыр мэрдин милдетин аткаруучу болуп иштеп жатпайбы? Анан коомчулукта ушул Төлеевди дагы сиз алып келип отургузду деген пикир айтылып жатат да. Буга пикириңиз? Төлеевдин барганын мен башында билген эмесмин, бүгүн кече кечинде билдим. Анткени Суракматов өзү арызы менен кетип, аны ИО кылып ордуна таштап кетиптир. Ал Суракматовдун укугунда болчу да алчы. Ал негизи шаардын мэрин депутаттар шайлайт, билесиздер. Мен жөн гана представление жөнөтөм. Нариманга мен представление берген эмесмин. Бирок мына азыр 9:30 болду, кечки 9:30. Сүйлөштүм өзү менен. Элдин баары ызы чуу болуп, ушундай каршы чыгып аткандан кийин сиз кетип туруңуз деп. Эртең кетет, эртең менен кете турган болду. Манас Эл-Аралык аэропортуна Бакыт Сыдыков келбедиби? Бул киши бул кызматта мурда да иштеп кеткен. Атасы дагы жалпы республикага таанымал Үсен Сыдыковдун уулу болот да. Буга сиздин катыштыгыңыз барбы же кандай? Манас аэропортун бизде мамлекеттик мүлк фонду коет аны, мен койбойм. Алар ошол Бакыт Сыдыковду койгон экен, аны менен дагы сүйлөштүм. Биз жаштарды алып келели, азыр эми мурункулар эми кетип туруңуздар, мындай болбойт деп сүйлөштүм, келиштик, ал дагы эртең кете турган болду. Кыскасы мындайча айтканда, баякы эл наразы болуп аткан кандидаттарды биз жумуштарга койбой элебиз. Мен назначать эткен анча-мынча кээ бир жерлерде баякы болуп калышы мүмкүн. Анткени өткөндө баякы шашылыш түрдө алмашылган кадрлар болду. Анткени алар баягы элди экиге бөлүп, ушундай бир мындай бир кандай десем бир кагылышууга алып бара турган мезгил келип калганда биз жетекчилерди алмаштырдык. Мисалы, Жалал Абадтын губернаторун алмаштырдык. Бирок жаш баланы алып барып койдук. Жаштар келсин деп атасыңар. Оштун губернатору, Жалал Абадтын губернатору боюнча дагы азыр коомчулуктун көңүл борборунда болуп атат да. Бирөө 64 жашта кийин жаштар келсин деп атсак, аксакалдар келип атат. Экинчиси болсо Жалал Абадтын губернатору боюнча сиздин жакын саналашыңыз Камчыбек Ташиевдин өтө жакын адамы экен деп айтылып атат. Буларга дагы өзүңүздүн ой пикириңизди айта кетсеңиз да.
Оштун губернатору болсо бул иш тажрыйбасы абдан бай, баардык тепкичтерди басып өткөн, ушундай тажрыйбалуу адам да. Ошту өзүңүздөр билесиздер, бул өтө чоң, эң чоң область, бул Ош обласы. Ошондуктан тажрыйбалуу адам болуш керек. Биз ошол жагын карадык. Анан өткөндө ушул ызы чуу болуп аткан мезгилдерде, эл экиге бөлүнүп калып аткан мезгилдерде барып туруп ошо элди бириктирип, эки бөлүнүп калбасын деп элди бириктир деп жибердик. Шашылыш түрдө коюлду мунун баары. Жалал Абадтыкы боюнча болсо бул жаш кадрлар келсин деп айтып атабыз. Мына жаш кадр коюлду. Бул дагы эгерде ишмердүүлүгүн 3 айдын ичинде көргөзө албаса, алмашылат бардыгы. Бардыгы алмашылат, жаңы система түзүлөт бизде. Реформаларга барабыз, жаңы баш мыйзам болот. Ошондо бардык азыркы коюлуп аткан кадрларды кайрадан карап чыгабыз. Ошондуктан кичине убакыт берип туруңуздар. Баягы мындай кадр келип калды, тигиндей кадр келип калды деп сындабай турсаңыздар деп мен суранып кетет элем да. Ал эми мэр боюнча, аэропорт боюнча мына айтып өттүм. Ал боюнча чечилди. Биз жаштардын талабын, элдин талабын аткарабыз деп келдик. Бардыгын ошол эл каалагандай талаптарды аткарып беребиз. Эл суранган. Ички иш жегиштердин баарын деген камагыла, кустургула деген. Камаган менен куспайт. Мына ушуну бир билип коюш керек элдер. Камаган менен жата берет. Аны өкмөт багабыз. Андан көрөкчө кустуралы, камабайлы. Эгерде куспаса анда камайлы. Мына ушундай метод менен кетели да биз.